Чыныбай Турсунбеков, «Жалгызсыраган ай». Алты бакан селкинчектер байланган, кыз жигиттер оюн куруп шаңданган бир кездеги түндөрүнөн жайлоонун көк асманда жалгыз сүзгөн ай калган. Анда өзүн жаштарга тең саначу, алар араң ай батканда тарачу. Ошол кезде көз ирмемдик жол эле, азыр алыс чыгыш батыш арасы. Эрмек үчүн эске салат өткөнүн, жигит кызды кантип араң өпкөнүн. Азыр мынтип чаңы учкан жайлоонун ошол кезден белден келген чөптөрүн, кара кайын карагаттын четинен катар конгон жайнаган көп боз үйүн, көзү тунук мөлтүрөгөн булагын, толукшуган жүзүн көргөн өзүнүн. Ал эңкейип кайра жерди карады. Жалгыз жарык жайнаган кой баягы кыйкырышып кайрып жүрөт койчунун жаш балдары, оорусу бар аялы. Эмнегедир айдын жаны турду ачып, заңылдата үн алгысын ырдатып. Кызуу койчу аттан ооп оңолуп, кыштак жактан келе жатат кырдашып. Көргөндөрдүн көңү муздап заматта, жалгыз дарак күткөн батыш тарапта. Сапар чекти үргөндөн да эринген карган итти караан тутуп бир азга. Кеткенби же жаны катуу ачынып, жашын төктү булуттарга жашынып. Жатар кезде сыртка чыгып караса, калган экен багучуна асынып.